Салам урматтуу инста достор. Сиздер менен мен көптөн бери рецепт бөлүшө элекмин. Бүгүн Кудайым буйруса жакшы бир суп менен бөлүшөйүн деп чечтим. Алгач атайын сөөк же болбосо сөөк аралашкан эт тандап аласыздар. Өзүңүздөрдүн үй бүлөңүздөрдүн шартыңыздарга жараша эт, момундай майлар аралашкан атайын шорпого ылайыктуусуну тандап алабыз. Канча киши болсоңуздар дал ошого ылайыктуу. Анткени деген бул жака азыр эт салган болсок, биз суптун жүрүшүндө атайын фаршталган фрикадилькилерди да салабыз. Ошондуктан мен этти көп салган жокмун. Бул азыр кайнап көбү чыкканда ошосун алабыз. Андан соң керектелүүчү азыктарды бөлүшөм салганда. Мынакей мындай көбү чыккан соң буларды тазалап, суусунан аралаштыра койбой алып салабыз. Мынакей эми акырын жарым саат 40 мүнөт 1 сааттай кайнаган соң калган эмелерди салып баштайбыз. Мына суусун тазалап алган соң эми акырын кайнатып этти бышырып алабыз. Мынакей достор, биздин этибиз бышып жатат. Сөөктүн жана эттин даамы чыксын деп биз жарым сааттай кайнатып алдык. Эми пияз салабыз. Андан соң сабиз. Эгерде сиздер кызыл эмес, ак эле шорпо жакшы көргөн болсоңуздар, анда кызарта турган нерсе кошпой эле койсоңуздар болот. Мен бирок кызыл шорпону жакшы көрөм. Өзгөчө даамдуу дагы болот и көрүнүшү дагы аябай жакшы болот. Ошондуктан мен кышында жасаган лечо же болбосо кадимки шакарап деп коебуз. Ошол салаттан бир кичинекей пиалада кошуп коем. Мынакей достор, кадимки лечо же болбосо шакарап деп койсок болот. Кошуп жакшылап аралаштырабыз, дагы бир жарым сааттай кайнатабыз. Мынакей достор, эми кайнап баштаганда лавровый салабыз. Андан соң өзүңүзгө жаккан кушмаларды кошсоңуздар болот. Мен универсал пепра кошуп койдум. Жана ошондой эле татымына жараша туз кошуп жакшылап кайнатабыз. Кайнаган сайын даамына чыгат. Акырын кайнатып, жакшылап кайнаган соң өзүңүзгө жаккан кептери же болбосо макарон кошуптурат, жөн эле картошка кошуп коесуздарбы? Бул албетте өзүңүздөрдүн тандооңуздар. Ошентсе деле мен жакшылап кайнаган соң тефтели жана кесме кошом. Мынакей достор, эми тефтелерибизди салып баштайбыз. Бул мына сиздерге айткандай, укроптун ошол түмүрүнү кесип алып, шорпого ошол жагын салам. Азыр тазалап жууп туруп, андан соң майдалап кошом. Эми достор, кесмени сала берсек болот. Мынакей достор, тефтелибиз кайнап чыкты. Эми кесмени сала берсек болот. Даяр. Мынакей достор, биздин тамагыбыз даяр болуп калды. Кесмебиз дагы жумшак болуп, аябай ушул тонкийин тандап алгам, атайын колдо кесилгенге окшош болуп. Тамак өзгөчө сонун болот. Жактыбы сиздерге дагы? Жакса келип биздин үйдөн тамак ичип кетиңиздер.